Assalamu alaikum, urmatu Kırgızstandıklar. Assalamu alaikum, urmatu GKN başısı Kamçıbek Kıdırşayeç. Men Saray El Hükümetinin başısı Turgunbayev Zamirbek Jolboldoyevich. Sizge kayrılmamdın sebebi, men emge körgüge çıkıp, uraştardın, Kırgızstandagı uraştardın görüş ötmösü menen, çet mamlekette, Kırgızstandan sırtkarı, bizde aparat jok eken, oşol güzelge barıp, darılan degen görüş ötmösü menen, darılanganı bul jaka kelgen. Мен келгенден кийин, мен кеткенден кийин Кыргызстандан сиздин альфа кызматкерлери менин башкарган айыл өкмөттүн кеңсесине менин кабинетиме барып тинтүү жүргүзүшүптүр. Андан кийин мен энемдин үйүнө келип тинтүү жүргүзүшүптүр. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, мен сизди Кыргыздын мыкты уулу деп белгилейм. Сиз энеңизди угузуңуздан чүрбөй, энеңиз менен мактанып, энеңиздин ар бир сөзүн сүйлөп Кетебаев сенен кыйын деп айткан энем деген сөздөрүңүздү билемин. Ушундай энесин сыйлаган мырза катары өтө катуу сыйлашылам. Сиз 8 мартта баатыр элдерди топтоп көп жылдан бери көңүлүн алып жүрөсүз. Мен 5 жылдан бери сизден үлгү алып, ушуну жакшы көрүп, 5 жылдан бери ушул энелерди өзүм каражатыман, өзүм чөнтөгүмөн сиздей болуп чай берип көңүлүн алып жүрөм. Бирок кечээ күнү сиз башкарган ГКНБ Alfa kızmatkerleri 68'e çıkan benim enemdi. Alsız. Keşe çakından neveresini çoğutkan enemdi. Maskaçan girip, avtomatlarım enen girip, üreğini uçurup, korkutup, üyüdü tintüyü alışıptır. İkinci klastada okan balandı korkutuşuptır. Urmattu, Kantuya Kıdırşayiç. Men sizden gümön sanap kaldım. Sebebi, eneni sıylagan adam Bunday enege mamile kılbayt bolcu. Bizin alfa kızmatkerlerimine olmadı Kamçıbek Kıdırşayiç. Keşege 4. oktyabrda okun, 5. oktyabrda okun topluluğunda kayda jürüştü. Batken'de çırçı kudat, Alcer'de kayda jürüştü. Keşege 4. oktyabrda okun, 5. oktyabrda okun topluluğunda kayda jürüştü. Batken'de çırçı kudat, Alcer'de kayda jürüştü. Teröristler yok, larda karmaganda kayda jürüştü. Siz başkarın GKNB bugün günü 68'e çıkan alsız Эне менен экинчи класс окуган балдар гана күчү жетип калганбы? Эгер мен кылмышкер болгон болсом, ал энемде эч кандай күнөө жок. Энем мени төрөп багып чоңойткон. Эми өзүңүздүн энеңизди, тагыраак айтканда раматылык болуп кеткен энеңизди жайы жаннаттан болсун. Аллах Таала өз рахматын алган болсун. Ошол энеңиздин тирик маалындагы өзүңүз барып эркелеп, сырдашып турган маалыңызды эстеңиз дагы 68'ге кирген мен алсыз энеме автоматта калып коркутуп аткан сиздин балдарыңызды эстеп туруп бир өзүңүз чечим чыгарыңыз. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, мен айыл өкмөт болуп иштеп бюджетке сырт кетип аткан 32 миллион сом, тагыраак айтканда 78 миллион менен бюджетти алып 110 миллион сомго көтөргөн жигитмин. Эгер мен айыл өкмөттө иштеп аткан маалда менин туугандарым, бир туугандарым же мен бир кыймылдуу, кыймылсызга ээ боло турган болсо, мен бардыгын тапсаңыз мамлекетке өткөзүп алыңыз. Мен ыраазымын. Мен ошол апамдын, атамдан калган эски үйдө жашап жүрөм. Ал жерде инимин келинчеги жалгыз төрөгөн, аны да коркутушуптур. Эч нерсе табышпай кетишип, бүгүнкү күнү мен ОПГ деп каякта бир курал жарактарды салып коюшуптур. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, 2010 жылы сиз Садыр Нургожоевич, Талант Мамутов угунтуп калганда мен да угунтуп калганмын. Ошол маалда мага пистолет салып мени камашкан. Мен бирок сотто өз актыгымды далилдеп, пистолет меники эмес экенин далилдеп жогору сотуна актанып келген баламын. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, мен сизден бир гана нерсени суранам. Энелерге тийбеңиз. Алсыз энелерге, жаш балдарга тийбеңиз. Балдарыңызды тыйып коюңуз. Биз кайсы мамлекетте жашап атабыз? Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, дагы бир жолу суранам. Эгер мен айыл өкмөттө иштеп аткан маалда менин туугандарым, бир туугандарым же мен бир кыймылдуу, кыймылсызга ээ боло турган болсо, мен бардыгын тапсаңыз мамлекетке өткөзүп алыңыз. Мен ыраазымын. Мен ошол апамдын, атамдан калган эски үйдө жашап жүрөм. Ал жерде инимин келинчеги жалгыз төрөгөн, аны да коркутушуптур. Эч нерсе табышпай кетишип,
Бүгүнкү күнү мен ОПГ деп каякта бир курал жарактарды салып коюшуптур. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, 2010 жылы сиз Садыр Нургожоевич, Талант Мамутов угунтуп калганда мен дагы угунтуп калганмын. Ошол малда мага пистолет салып мени камашкан. Мен бирок сотто өз актыгымды далилдеп, пистолет меники эмес экенин далилдеп, жогорку соттун актыгын келген баламын. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, мен сизден бир гана нерсени суранам. Энелерге тийбеңиз. Алсыз энелерге, жаш балдарга тийбеңиз. Балдарыңызды тыйып коюңуз. Биз кайсы мамлекетте жашабыз? Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, дагы бир жолу суранам. Энелерге тийбеңиз. Өзүңүз энеңизди коюп көрүңүз ошол жерге. Мен дарыланганы гана келгенмин. Мага повестке берсе деле бармакмын. Кече Мунардын үйүнө кириптир. Мунарды билем мен. 3 бала, 3 кызы бар. Кичинекей, кичинекей. Анын дагы ошондой жаш балдарды коркутту. Биздин ГКНИ эмне бүгүнкү күнү кемпирлер менен жаш балдарга гана күчү жетеби? Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, энемин астында, рахматылык энеңиздин астында отуруп эркелеген күндөрүңүздү эстеңиз дагы ошонун ордуна менин энеми коюп көрүңүз. Кыргызстандагы бардык энелерге урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич тийбеңиз. Суранам, тийбеңиз. Мен дарыланып барамын. Эч жака качпаймын, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич. Энеме тийбеңиз. Балдарыңызга айтыңыз, энелерге тийбесин Кыргызстандагы. Биз кайсы мамлекетте жашап атабыз? Сиздер келип энелерге тийесиң, энелерге гана күчүңөр жетеби? Мен барамын, каласаңыз пиширип жеңиз, каласаңыз атып салыңыз мени. Бирок энелерге тийбеңиз. Тийбеңиз энелерге, мен сизден суранамын. Тийбеңиз, аларда эч күнөө жок. Тийбеңиз энелерге.